Сүйүнчү, калкым, сүйүнчү! Фольклор кафедрасы концертин берип жатат биринчи. Ой, колдоп койсоңор боло, биз болобуз жүгүрчү. Албетте, калкым, колдоп турсаңар, биз болбойбуз түңүлчү. Жакшы өтөт деп ойлодум мен дагы концертибиз бүгүнкү. Бизде болбойт антракт, бизде болот аншлаг. Алакан чаап турсаңар, биз кетпейбиз да тантырап. Элдеги чыккан дем менен эгемден дагы келеткен далай куттар тамчылап. Үнүбүз жакшы чыкса экен мында тукең эл алдында баркырап. Мынаң искусствоң окуу жайына 50 жыл болгон убагы, ал жагын кошо куралы. Ким келип, кимдер кетпеген, искусствону кимдер бүтпөгөн, искусствого тапшыргандардын баарысын изине салып түстөгөн, алардын баары көктөгөн. Искусствоң окуу жайынан таланттар бүткөн көптөгөн. Мынаң 50 жылдан бери карай эл каймактарын чыгарды. Талантка суусап келгенин тамырын жайып сугарды. Өзгөчө көңүл бурушуп өстүрдү далай чынарды. Кастарлап жолго салыптыр министр Казаковдай уланды. Асанкалы Аксыбай, ким тааныбайт буларды? Ушуларга окшогон бүтүргөн далай кыраанды. Режиссер, актер, монтажер бүткөндөр көп жарышып, дастанчың акын ырчысын давалайт жолго салышып. Азыр мезгилден артта калышпай келатат маданиятын элдин таанытып. Тытынып иштеп жатышат, азырда тизгинди тартпай агытып. Мынаң 67-ден бери карай алты ректор алмашты. Талантка басым жасашып, тартипти бекем кармашты. Жетинин бири Кыдыр дейт. Чотоновдай агайым мына жетинчи болуп жайгашты. Колуна кармап турган кез азыр ректорлук байракты. Көңүл бур, калкым, өлөңгө. Көңкү кыргыз калкыбыз көңүл бурган өнөргө. Манасчылары Манас айтканда төкмөсү даяр төгөргө. Комузчу чоорчулары шаң берген бүткүл өрөңгө. Устат болуп улуулар кичүүгө болгон нөбөлгө. Анткени устаты менен шакирти укмуштай оюн курушкан, уюган бүткүл уюган толгон бүт элге. Азыр уланып келе жаткан кез улуудан калган жөрөлгө. Устаттарыбыз турганда биздей шакирттер кантип эриксин? Таң тамаша курушуп таш жүрөктөрдүн эритсин. Фольклордун окуучулары устаттары менен бирдикте бүгүн укмуштай концертин коюп беришсин. Драмдын ичи жыкчыйма, бүгүн фольклор концерт берет деп. Аябай катуу чамындык, бүгүн мынаң агайын тууган келет деп. Көөдөндөн чыккан ырларды көпчүлүк кабыл алгыла белек деп. Жалпыңаң ырдап жатканың, эй, бул деген өнөрдөн чыккан себеп деп. Бүгүн мактыларын тандадым, мынаң алдыңарга кезектеп. Жалпы журт келди чогулуп, ээрчитип бала чакасын. Андыктан келген кезиңде жалпынын жазалы чындап капасын. Жалпы журт берип кетсе экен биздей жаш балдарларга батасын. Ар убактан ушинтип тынчтык элимде ырды чачасың. Ар астыда кеткен агалар мынаң артынан тынбай басасың. Из салып берген муун мунга, из көрсөткөн уул кызга биздин искусством жашасын. Эй, балам. Эмиң 50 жылга толду деп кечөөкү кездин эстесем, былтыр Бүбүсараң апанын 90 жылдыгын берди элек, ал жагын бир аз эстесем. Өнөрдү өмүрдө жолуң оң болбойт, бул өнөрдүн жолуң тепсесең, бизде болбойт антракт, бизде болбойт аншлаг дейт бул балаң, аншлаг бизге чеппекен. 50 жылдык тарыхкаң 2 күн концерт бергенде бизге аншлаг болуш кеппекен. Эми бабы тынчтыктай болгон жан досум искусствону мактады. Жанатан айтып баратып, биздин ректорду каксады. Ал ырас, биздин ректор мына муңайган кезде муңдашым, сыздаган кезде сырдашы, ыйлаган кезде ыйлашы, момчу студентти бириктирип, дайыма башкарып келет бир башы. Кагылайым, агайым, сизге ырдың арнайлы, кагылай, агай, тыңдачы. Мен баскан кездең арубак мына көпчүлүк бугаң отсуңар, балким мактап жатат деп кээ бирөөң оюң шоксуңар. Жалпыңа мактап берейин анда, бул айткан сөзүм ок чыгар. Болбосоң студент менен ашканада бип бирде пирожки менен чай ичкен биздей ректор жок чыгар. Эмиң атайым бүгүн келген соң мынаң искусствону какшайбыз, искусство деп мактайбыз, алдыңарга ырдап арубак сөздү таптайбыз. Беш манжасындай манжамдын искусстводо бар экен беш факультет, карачы, алардын дайым арубак жакын болот арасы. Бири биринен ырдайлы, жакшы болсун санаасы. СКД деген факультет өстүрөт жакшы уулдарды, өстүрөт жакшы кыздарды. ОХД деген факультет өстүрөт дагы тыңдарды. ТТК менен актер драмдар дагы өстүрөт канча балдарды, өстүрөт канча жандарды. Ал эми телекоммуникация деп коет, алар да мында таң калды. Эми ошолордун ичинде кафедра кичине фольклор деген дагы бар. Аларды баарын айтканга мынаң агайын тууган кабыл ал. Ошол жерден эмгектенип келаткан, карыса дагы биздерге билимин берип келаткан Дүйшалиев Камчыбек, кыргыздын алгачкы чыккан доктору. Ал эми Сардарбек Жумалиев бар, ал болсоң ардактуу профессору. Алардын кымбат артында дагы эл артисттери толтура биздей балдарга берген тарбия. Кымбаттуу агай, дайымаң алардын ден соолугу бек болсун. Башкарып келген фольклорду дайыма мына Көчөрбаев Саматтай, болбосо манасын айтат Манастай, санатын айтат Санаттай. Кымбаттуу агай, бар болсун ай ошол Көчөрбаев Саматтай. Эми ошолордон ырдаган мына мыскалдын жолун туураган Мээрим Элзар Нуржан бар, комузга колун ойноткон Алагушев Бек бар да, арубакта күйлөгөн Баян Акматов деген агай бар, алдагың уйкаштырып сүйлөгөн. Эмиң ары таарыңдан айтарым, көпчүлүк элдер угушса, көпчүлүк элдер туюшса, фольклор деген кафедра факультет болсун буюрсаң.